Жогорку окуу жайдын мугалими Осмонали Караевдин өлүмү учурда эмне белгилүү? Ош мамлекеттик университетинин дене тарбиячы мугалимин унаасы менен сүзүп кеткен айдоочу камакта эмес. Бул маалыматты Ош облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн тастыкташты. Окуя 2024 жылдын 4 июлунда саат 6:10 чамасында Ала Тоо айыл аймагынын Нурдар айылында катталган. Анда Манас айыл аймагынын Лангар айылынын 1994 жылы туулган тургуну Nissan Primera үлгүсүндөгү автоунаасын батыштан чыгышты көздөй башкарып бара жатып, велосипед айдап өтүп бара жаткан жүргүнчү 1982 жылы туулган Осмонали Караевди сүзүп кеткен. Кырсыктын кесепетинен жөө жүргүнчү Ош шаардык ооруканасына жаткырылган. Айдоочу наркологиялык экспертизадан өткөрүлгөн, анын спирттик ичимдигин ичпегени аныкталды. Турмуш басылмасына маалым болгондой, Осмонали Караев кырсыктын кесепетинен оор жаракат алып, Ош шаардык клиникалык ооруканасына жеткирилген. Бейтап 4 күндөн кийин, тактап айтканда 8 июль күнү өзүнө келбей көз жумган. Маркум Ош мунун табияттануу, туризм, дене тарбия жана агрардык технологиялык институтунун номер 2 факультеттер аралык дене тарбия кафедрасынын окутуучусу болгон. Осмон Караев волейбол боюнча спорттун чебери жана жеңил атлетика боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону. Ал 1982 жылы Ош облусундагы Ноокат районуна караштуу Көк Бел айылында туулган, үй бүлөлүү 5 баланын атасы.